Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жүргөн эже карындаш, ага инелер, амансыздарбы? Метро Нагатинскаядагы эконом обувь, одежданы сиздерге көп эле жолу тартып көргөздүм. Кудай кааласа, мунусунда Алланын ыраазычылыгы үчүн 60 адамга ушундай бекер белектерди берелик деп бизди чакырып калды. Келесиздер, алып кете бересиздер, кудай кааласа. Көбүн эсе ошол эркектердин кийимдери белекке берилет. Эже карындаштар келип дагы ушул агам эле же бир жолдошума, досума, таанышыма деп дагы алып кетсеңиздер болот. Андыктан мен сиздерге адрестерини, расцветкаларыны, бааларын кошуп көргөзүп берүүгө аракет кыламын, туугандарым. Лайктан басып коюңуздар, комментариядан жазып коюңуздар, иншалла. Мына, метро Нагатинскаянын төртүнчү выходунан чыккандан кийин эле, мына, жүрүңүздөр, Э85 келип калды. Э85 менен бир эле остановка. Экспресс автобус ар бир мүнөт сайын каттайт, иншалла. Мына, Хлебозаводский проезд дегенде түшүп калдык, бир эле остановка болду. Мына, түшкөндөн кийин эле оң менен мындайынан басабыз да, туугандар. Биз сиздерге айткан эконом обувь, одежда мына могул жерде көрүнүп турат, остановкадан түшкөндөн кийин эле. Жүрүңүздөр. Жакшы ой пикир калтырган үч мекендештерди өзүм комментариядан тандап, ошол үч белекти эконом обувь, одежданын атынан ыйгарабыз. Андыктан жакшы комментарий жазып, группадан группага таратып, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Кандайсыздар, тынчсыздарбы? Саламатсыздарбы? Иштериңиздер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Атайын эл үчүн ушундай бир ихсан катары ушундай бир приздерди коюп, мындай жөн эле бекер подаркалар коюпсуздар. Ооба. Канча штук болду ошондо? Общий где-то 70 штуктай чыгат булардын баары. Могулар бекер берилет? Ооба, булардын бул жерде рубашка, футболка, ошолордун баары, бул жакта кроссовкилер бар, булардын баары бекер. Эч кандай конкурстар жок эле. Просто кимге эгер керек болсо, чындап эле муктаж болуп жатсаңыздар, келип жөн эле бесплатно алып кетсеңиздер болот. Убагында канча сомдон сатылган ушулар? Булар негизи өзү турецкийлер, мына 1500дөн сатканбыз. Мен өзүм дагы кийип чыгып жүргөм, ооба десеңиздер. 1500дөн. Мындай футболкалар бар, тоже фабричный футболкалар. Буларды 1000ден сатканбыз. Эжелерибизгечи, бир эжелерибизге дагы барбы? Эжелерибизге, ооба, бул жакта эжелерибизге да обувьтар бар. Анан атайын, ооба, баары эгер муктаж болуп жатсаңыздар, кимге керек болсо, келип бесплатно алып кетсеңиздер болот. Мына. Размерлери канчадан кандай? Где-то бул 38, 39-размерлер. Эжелерге? Ооба, эжелерге. Эгер агалар болсочу? 42, 43, 44. 44. Ооба. 45те деле болсо керек. 42ден 45ке чейин, ооба, ушундай да. Туугандар, эгер эжелер келип калса, агам эле, иниме деп деле алып келсеңиздер болот. Баардыгына бирден анан кийин. Ушуну эми мисалы келген адам бирде алган болсо, кудай кааласа, көп адамга жеткирүү максатында болуп атат бул нерселер. Андыктан лайк басып, комментарий жазып, мындай жакшы сөз калтыра кетелик. Ооба. Ушулар бекер, кыскасы. Ушул жерде турабы булар ар дайым? Ооба, баары ушул жерде турушат. Анан могу жерде бир отуруп эс алсаңыздар болот, мындай айтканда. Баардык шарттар бар. Башынан башталган да жакта. Башынан башталган. Бул жакта биздин уголок, женские сумочки, ар кандай мындай көрсөңүздөр болот. Булардын баалары где-то 1000ден 1500гө чейин. Мына, 1300дөн мындай сумкалар бар. Эжелерибизге да, кыздарга, эжелерге. Ошол мындай сумкалар бар 1500дөн. Жаш кыздарга. Негизи ооба, жаш кыздарга сонун сумкалар бар. Көрүп койсоңуздар болот. Где-то баалары 1000ден 1500гө чейин булардын баалары. Ар кандай фасондору, түрлөрү бар, көргөнүңүздөрдөй. Носкилер бар экен. Носкилер 50дөн 80 рубльга чейин, 50дөн. Ошол мужской носкилер бул жакта. Могу тапочкаларчы? Тапочкалар 200дөн бар, эми жумушка кие турган. Булардын жаны аябай пышык болот. Мен эсимде бар, ошол 2007 беле, 2004 беле же ушул жылдары Москвадан барганда бир 2-3 жылдай кийгенбиз да. Жаман жаны пышык болот булардын. Душевой деп бул жакшы кетет шлепкалар. Анан бул жакта кроссовкилер, бизде мужской кроссовкилер, баарынын баалары деле ошондой, бизде кымбат эмес негизи. Эконом магазин болгон үчүн бааларын кымбат койгон эмеспиз. 1000ден 2000ге чейин баалары. Мындай Рибоктун кроссовкилери бар, мындай көрсөңүздөр болот. Мына, 2000 рубльдан. Баалары канчадан канчага чейин дедик? 1000 рубльдан 2000ге чейин. Аш барса, ошо 2000, 2,5га чейин экен. Мындай Адидастын кроссовкилери бар, 2400 рубльден. Ушундай бала размерлери тоже 41ден 45ке чейин жүрөт да, мужской размерлер полный ушундай да. Мындай Найктын кроссовкалары бар, 1800 рубльден. Мындайынан көргөзөлүк, могу жамбашынан. Ооба. Мындай цвети и кара цветинен дагы бар, мындай көрсөңүздөр болот. Тоже баардыклары жаңы келген партиядан, 1800дөн, баардык размерлери бар азыр. Бул 41ден кийимдер, бул 46га кийим, чейин. кроссовкалар, негизи эле товарлардын көпчүлүк бөлүгү каяктан келет? Негизи булар көбү биз Кыргызстандан алдырабыз, анан көбү бул Россиядан эле, ошондой. Размерлери бар эми. Ооба, размерлери бар. Анан мындай Адидастын кроссовкасына көргөзүп коеюн, 1900 рубльден. Тоже жакшы да, эң жакшы кеткен эмелер, модельдердин бири, 1900дөн. Ушундай где то 1000ден 2000ге чейин. Бул жакта классический обувьтар полностью получается. Булар 2900дөн, натуралка кожалар, ар кандай фасондору бар. Мындай булардын баары натуральныйлар, мындай көрсөңүздөр болот. Тойго. Тойго Күзгө. кийчүлөр, ооба, күзгө кийчүлөр. Баягындай суу өткүзбөйт да, ошол жакшы. Необычный. Лофери тоже аябай жакшы кетет, 1200дөн экен булар. Булар да жакшы кеткен обувьтарыбыздын бири. Алар тоже 1200дөн экен, ошондой. Анан дагы биякта дагы. Ошо булар 1300дөн. Маанилүү экен негизи. Кандай чыгып атат, жалоба жокпу булардан? Жок, жалоба жок, бизде эң жакшы кеткендердин. Видке сонун экен. Бул тыйыны канча бунун тыйыны? 1300дөн. А, 1300 ушу? Ооба, болгону 1300 рубль, жакшы. Мага жакты чындыгында, мен ошо баасын сурайын деп. Эртең күзгө кийгенде булар жамгыр өткүзбөйт, ошонусу жакшы. Эң жакшы кеткен модель булар. Классический деле да. Ооба. Мындай айткандачы. Бул жакта ошондой эле мужской кошелектор. Мындай булардын баалары деле кымбат эмес, 200 рубльдан 1500гө чейин. 1500 дегендер булар мына окшогондор, натуральный кожалар. 1500дөн булар? Ооба, натуральный кожалар 1500гө чейин да. Анан булар болсо обычный эле кошелектор, 200, 300, 500. Булар 200 рубльдан экен. Ошондой мындай паспорт сала тургандар дагы бар бул жерде, булардын баалары 400 рубльдан, ошондой да. Бул жакта түрлөрүнөн бар: зонтик, бул жакта чехол для паспорта, ошолордун Жашоого баары. керектелүүчү Нерселердин көп эле баары бар. нерселер бар экен. Аял кишилердин косметикалары бул жагында. Бул жакта косметикалар, ооба, женский косметикалар: пудра, тональный крем, помада, бар жоктун баары бар. Баалары деле кымбат эмес, 200 рубльдан 500, 600 рубльга чейин. Бул жакта ошондой эле шампунь, ушу керектелүүчү нерселер, духилер мужской, женский, баалары Булар деле. каяктыкы? Если ала турсаң, дубайскийлер да бар, алардын баалары 2000 рубльдан. Булар бар 600 рубльдан, российскийлер, бирок Россиядан чыккандар. Подделка эмес? 600дүктөр подделкалары, а экиндиктер өзү дубайский оригиналдары, алар жакшылары. Кабелдер бар экен, зарядниктер, наушниктер. Бул жакта телефонго керектелүүчү нерселердин бар жогу бар, машинага керектелүүчү нерселер, держатель, зарядник, бул жакта бар жоктун баары бар. Бул жакта ошондой эле эмелер, стрижка, машинка для стрижка, беспроводной наушниктер. Булардын баалары деле где то ошо 1000ден 1500, 1900гө чейин ар кандай. Анан сааттар боюнча мындай көргөзүп коелу жакыныраактан. Булардын баалары канча миңден канча миңге чейин? Булар мужской сааттар негизи 300 рубльдан, 500дөн. Анан механический сааттар бар, мындай сааттар, булардын баалары 1700 рубльдан, механика да булар. Подаркага караса Анан кетет бизде экен эң да. көргөзгөн мына саатты алып көргөзүп коеюн да, 2700 рубльдан, жана телефонго кошулган сааттар. Качествосу жакшы, Миваныкы да, сообщение, звоноклары келет, мужской, женский цветтердин баары бар. Повербанктар бар экен. Ооба, повербанктар, беспроводной наушниктердин тоже жакшылары бар. Сумкалар. Здравствуйте. Туугандар, караңыздар. Сейчас. Мына ушундай. Да, сейчас. Эрик, подойди, пожалуйста. Бул жакта барсеткалар ушундай эле. Мында буларды да көргөзүп коеюн. Мындай барсеткалар 990 рубльдан. Барсеткалардын баалары 400дөн 1200гө чейин болсо керек. Булар 1000 рубльдан булар. Анан могу чемодандарчы? Чемодандар, булардын баалары 1800, кичинекейлери. Чоңдорчу бул жакта? Чоңдордон? Чоңдору булар бар 2400дөн, анан эң чоңдору 3000 рубльдан. Эң 3000 чоңу. рубльдан. Ооба. 25 килограмм батат да ичине. Чоң экен, э? Эң чоңу ошо, ооба. Барсеткалардын баарын да көргөзүп коеюнчу. Мындай сонун барсеткалар бар, булардын баалары кымбат деле эмес, 1000 рубльдан. Мыналар бар 900 рубльдан. Ар кандай фасондору, түрлөрү бар барсеткалардын. Сумкалар мына, туугандар. Ооба, сумканын да түрлөрү бар. Сумкалар дагы кол жетимдүү баа: 600 рубльдан 1300, 1400 рубльга чейин. Ошонун тургандары полный эле. Ар кандай фасон, түрлөрү бар. Дорожный, ручной кладьтарга сумкаларды алсаңыздар болот тоже. Булардын баалары 800дөн 1300гө чейин, ар кандай фасондору бар. Мынандайлар бар, атайын ручной кладь үчүн мындай. Булардын 800 рубль экен баасы. 10 килограмм батабы? 10 килограмм батат. 10 Да. килограмм. 10 килограмм үчүн да, ручной кладь үчүн. Жакшы экен. Эжелердин бут кийиминен башталган кеттик. Ооба, жүрүңүздөр анда, бул жакта женский обувьтарды көргөзүп кетейин. Булардын баалары канчадан канчага чейин? Баалары ошол 1400, 1000ден 1600, 1800гө чейин баалары. Мындай кроссовкилер көргөзүп коеюнчу. Мындай сонун кроссовкилер бар, 36дан 41ге чейин размерлери бар. Күзгө кие турган, 1400 рубльдан. Ар кандай цветтери бар, кааласа бежевый цветтери, размерлери бар. Булар жаңы келгенден. Подошвасы бийигирээк алам дегендер үчүн 36дан 41ге чейин размерлери бар ар кандай, 1600 рубльдан. Кичине жылуураак булар, уже эртең кышка карата да. Уже күзгү нерселер көп нерсе экен, а, биякта? Ооба, уже күзгү нерселер. Булардын баалары деле сонун кроссовкилер мыналар, 1500 рубльдан болгон баалары. Размерлери полный эле барбы? Полный бар азыр, 36дан 41ге чейин полный размерлери бар. Мына. Мынакей. Туугандар, кенен кесир келсеңиздер болот. Ооба, бул жакта ошондой эле классический обувьтарды сүйүүчүлөр үчүн обувьтар бар. Булар деле 1200, 1300 ушундай баалары, 36дан 41ге чейин размерлери ошондой. Жакшы, выбор көп экен. Ооба, келип тандап көп көрүп экен. алсаңыздар болот. Могу кончузундарчы? Ооба, булар осенние сапоги да уже. Сапогдор канчадан булар? Булардын баалары 2300дөн. 2300дөн ба? Ооба, узун сапогилер. Булар зима эмес, осенние, осень кийсеңиздер болот ошо. Балдардын кийимдеринен башталык эми. Анда кийимдерден баштасак, уже мындай калың күзгө кие турган, биздин эң жакшы кеткен фасондордун бири. Алар 2250дөн, ар кандай цветтери бар. Размерлери 48ден 56га чейин размер, 58ге чейин размерлери бар булардын. Төрт беш расцветкасы бар экен. Төрт беш расцветка: серый, черный, синий, баардык расцветкалар бар. Могуларчу, жилеттер? Жилеттердин баардын баалары 2200 рубльдан. Анан размерлери тоже 48ден 56га чейин размерлери бар. Ар кандай фасондору, цветтери бар, көрсөңүздөр Мына, болот. жигиттер, күзгү кийимдер мондойну мындай көргөзүп коелучу, караңыздарчы. Классический кийинем деген мырзаларга, ага энелерге аябай кандай жакшы поступление болуптур, жаңы поступление. Азыр колдон келишинче көргөзөбүз. Негизинен бул жерде көп экен, ар бирини кармап көргөзгөн болсок, бир 2 сааттай эле болуп кетчү негизичи ар бир модельдерин. Ошого мындай баардыгын көргөзүп берүүгө аракет кылабыз, кудай кааласа, бир 20-25 мүнөттүн ичинде. Кыскача мен көргөзүп берейин да, жүрүңүз. Мындай курткаларды көргөзүп коеюнчу. Классика сүйүүчүлөр үчүн сонун курткалар бар, качестволору жакшы. Күзгү булар, кышкы эмес, күзгү курткалар 3990дон. Качествосу сонун, пекин фабричный. Ушул цвети, анан синий цветинен бар. Анан жүрүңүз, мына 4990, бирок мынанын, бирок сонун да, пальто сыяктуу кийсеңиздер болот, классика. Качествосу сонун, биз качествосуна жооп беребиз. Жакшы, эң жакшы кеткен фасон ушул бизде. Күзгүгө. Күзгү булар, кышкы эмес, күзгү курткалар. Анан мына окшогондор бар, ушул цветти, анан кара цветинен бар. Тоже качестволору жакшы күзгү курткалардын булардын баары. Эгер бир адам келсе, мындай кийим тандашып бересиңерби мындай? Ооба, биз өзүбүз полностью образды тандап, бул жерде үч төрт кыз иштейбиз, образ тандап беребиз өзүбүз, келсеңиздер. Булар 2700дөн, мындай курткалар, тоже күзгү курткалар. Размерлери 48ден 56га чейин бар. Анан буга чейин тартып келебиз, мындай суроолор деле көп болот. Бул дүкөн кимдерге карайт? Бул дүкөн өзүбүзгө карайт. Кыргыздарга эле Ооба, карайт. кыргыздарга карайт. Ошол көп суроолор болот, кыргыздарга карабайт деп. Ошого таң калам, эмне үчүн деп, кыргыздар атса болбойбу экен деп. Өзүбүздүн эле дүкөн, өзүбүзгө караган. Булар 3250 рубльдан, көрүңүздөр, качествосу жакшы, фабричный. 48ден 56га чейин размерлери бар. Мына капюшон менен да көргөзүп коеюн да. Мындай ушул кара цвети, анан коричневый цветинен бар. Качестволору жакшы. Анан эң жакшы кеткен биздин лининг куртканы көргөзүп коеюнчу. 2400 рубльдан. Мындай линингдин биздин балдар, кыргыз балдар аябай жакшы көрөт. Ошолор үчүн 2400дөн болгону. Булар кышкы эмес, күзгү курткалар. Ошондой, бул жакта ошондой эле эме, спортивный костюмдар, булардын баалары деле 2000 рубльдан 3000гө чейин. Мындай Гуччиники бар, кааласаңыздар, спортивный костюмдар. Мыналар бизде күзгү жакшы кетип атат. 2700 болсо, размер 2600 ушундай. Ушул цвети, серый цветинен бар. Выбор көп, каалаганыңыздар келип, тандап, кийип көрүп алсаңыздар болот. Мына кичине, мына флис менен ичинде, ошо бул эле зима болуп кетет. Үстү бежевый, асты кара. Найктын спортивкалары жакшы, булар да аябай жакшы кетет. Ушул цветинен, анан кара цветинен бар. Анан бир үй бүлө болуп, семейный келип, мындай кийинем дегендерге бир мындай арзандатуудан кылып бересиңерби мындай? Ооба, эгер семейный келип кийинип кетсе, биз сөзсүз түрдө арзандатып беребиз. Ошого келиңиздер. Мындай курткалар, мына Найктын курткалары бар кичине калган. Булардын размерлери 48-, 54-размер бар экен. 2900дөн, тоже күзгө кийген болот булар, жакшы кетет ушулар дагы ошол. Мына кийимдин түрү эле көп. Ооба. Кийимдин түрү көп экен, кыскасы. Мына караңыздарчы. Булардын баалары канча, могу чекедеги? Анан мынаны да айтып коеюн да мен. Мыналардын баалары 1400 рубль болчу, анан булар бизге акцияга түшкөн, именно 1000 рубльдан. Булардын размерлери бирок 52ден 56га чейин размерлери бар. Андан кичинекей размерлери жок. 1400дөн сатканбыз, азыр 1000 рубльдан болуп атат. Ошолор. Бул дүкөн жалпы аянты 200 канчадаган чарчы метр азыр? 230бу, ушундай болуп калса керек. Шефтен бир сурап коюш керек экен. Чоң да, кыскасы, чоң. Выбор көп. Келип, тандап, кийинип келсеңиздер болот. Кайгынан баштайбыз эми? Бул жактан кирели да. Бул жака. Бул жакта ошондой эле толстовкалар, замогу менен, замогу жоктор. Качестволору жакшы, мыналардын плотный материал, двухнитка. Сонун. Толстовкалардын баалары негизи кымбат деле эмес. Мыналар бар 1450 рубльдан, Найктыкы. Анан мыналардын качествосу Stone Island дейби. Ошонун качестволору сонун. Азыр баасын карап коеюн сразу. 2100 рубльдан замогу менен. Качествосу жакшы. Ар кандай цветтер бар бул жерде. Ошого жүрүңүздөр. Ошондон ар кандай цветтери, түрлөрү, фасондору бар бул жакта. Бул жакта ошондой эле шымдар. Бул жакта прямой шымдар. Аке, чоңураак акелер үчүн. Баалары 1400, 1300, 1200 рубльдан. Размерлери 30дан 38, даже 40-размерге чейин бар булардын. Чоң размерлери бар, айтып кетчү нерсе. Ошондой. Бул жакта Шеф деп калдык. Бул жеңебиз болот. Шеф ол наракта кассада иштеп атат азыр. Айтып Бул жакта коеюн. классика сүйүүчүлөр үчүн 1350 рубльдан мына шымдар. Сонун шымдар. Аябай жакшы кетет, бизде эң жакшы кеткен шымдардын бири. Ушул цветинен, мындай бежевый цветинен бар. 1350 болгон булардын баалары. Ошондой. Бул жакта дагы мына жемпелдер көргөзүп коеюн, э, дагы. Баасы канча экен? 1600 рубльдан мындай жемпелдер бар. Фабричный качество дагы, жакасы менен бизде да жакшы кетет. Ушул цветинен ар кандай цветтер бар негизи. Коричневый, кара цвети, серый цвети, жашыл цветинен дагы бар. Баалары ошо 1500, 1600 рубльдан. Жакшы качестволору. А бул жакта банан шымдарыбыз бар бизде. 2000, 2200 рубльдан булардын баалары. Турецкий банандар. Качестволору жакшы. Бул 2100 күн. Размерлери 28ден 36га чейин. Ар кандай цветтери, фасондору бар. Негизи эле могу джинсалардын баардыгы эле размерлери табылат, а? Ооба, размерлери табылат. Бизде дайыма в наличии бар булардын размерлери. Мындай шымдар бар, жакшы кетет бул да. Бул да турецкий шым, качествосу жакшы. Көбүнө эсе кайсыл бренддер эми бул жерде джинсалар? Зараныкы, көбүнчө. Зараныкы. Зараныкы, ооба. Банандардын баары эле почти Зараныкы. Заранын качествосу жакшы келет да, ошон үчүн Зараны сатабыз дайыма эле. Анан мыналарды көргөзүп коеюн да. Шымдарды. 2700 рубльдан эң азыр хит болуп жаткан шымдар, классика, полуклассика шымдар. Кроссовки менен дагы, классический обувь менен да кие бересиздер, качестволору жакшы ушулардын. 2700 рубльдан. Ушундай цветти, мындай серый цветти, бежевый цветтердин баары бар. Качестволору аябай жакшы булардын. Канча ошол шым? 2700дөн бар. Анан Кепкалар бар экен. Ооба, бул жакта кепкалар, ушундай кепкалардын баалары кымбат эмес, 400дөн, 350, 400дөн. Панамалар бар экен, мына ушундай. Анан бул жакта мындай образдарды көргөзүп койсоңуздар, ушуну кийсеңиздер болот жана көргөзгөн шым менен үстүнө жакшынакай жарашат да. Эң жакшы кеткен образдардын бири булар. Анан бул жакта биздин хит продаж жилеттер көргөзүп коеюн да. Сонун, булардын баасы кичине кымбатыраак болгон, 2900дөн, бирок ошого качество сы стоит. Эң жакшы сатылган жилеттердин бири булар. Ар кандай цвет тери бар, сонун, фасондору да жакшы. Баллонный экен, э, булар мындай? Баллонный, уже более калың да, күзгө кие турган. Качество бирок ошого стоит, сонун, эч нерсе болбойт да. Стиральный га жуусаңыздар деле бирикпейт. Капюшону бар, капюшону жок, баарынан бар, ар кандай цвет тери. Анан биздин эң жакшы кеткен мына 2150дөн рубашкаларыбызды көргөзүп коеюн. Саенанын рубашкалары бар, качество сунун баары эле билсе керек, эң сонун качество. 2150 рубльдан, ар кандай цвет тери, түрлөрүнөн бар. 2050дөн мындай жакасы менен, бул Пекин фабричный, тоже качество лору жакшы. Мына сарина рубашкалардын жең узундарын, качество, жакасы менен, жакасы жок, ар кандай цвет тери бар. Бул жакта көрсөңүздөр болот, 2150дөн булардын баары. Анан бул жакта спортивный шымдарды көргөзүп коеюн, э да. Булардын баалары деле кымбат эмес, где-то 800 рубльдан 1300гө чейин болсо керек. 1200 рубльден мындай шымдар, двухнитка, качество су сонун. Биздин балдар көбүнчө спортивный жакшы көрүшөт, ошолорго сонун шымдар бар да. Бул спортивный лерде деле мындай выбор көп экен. Выбор лору көп да. Анан негизгиси булардын качество лору жакшы, сонун качество лору. Мына 1200дөн экен, качество су сонун. Чоңураак экелер көбүнчө без манжет издеп калат. Без манжет издегендерге алар дагы бар. Мына шымдар бар, тоже размерлери, чоңураак размерлер бар, 58-размерлер бар, 1300 рубльдан. Мындай сонун, ушул цвет инен, кара цвет инен бар. Яркий цвет сүйүүчүлөр үчүн мындай цвет дагы бар, тоже чоң размерлери бар булардын. Айта кетчү нерсе ошондой. Анан чоңураак акелер үчүн мындай шымдар да бар, манжети жок ылдыйы. Чоң акелер манжети жок издешет да, ошолорго. Булардын баалары 1100 рубльдан, серый, черный, синий, ар кандай цвет тери бар. Ошо бул жакта мужской ич кийимдер, ремень, ушундай нерселер бар да. Эгер матрас, ушундай нерсе керек болсо, бул жерде биз семейный магазин да, эң керектүүчү нерселер. Здравствуйте. Ошол эмелер, матрастар бизде сатылган нерселердин бири. Одеял дар 800дөн, мындай кичинекей плед тер 400дөн, 800дөн, 1000ден, 1300гө чейин. Бул жакта постельный белье лор тоже 800, 1000, 1200дөн. Матрастар сатылат, эки адамдык, бир адамдык. Баалары канчадан? Мына булардын эмелерине карайт да, толщина ларына карайт. Эгер десятка лар 1700 рубльден, а эгер шестерка лар бар, 1200, 1300дөн, калыңдыгына карап сатылат да булар. Булар калың, эч нерсе болбойт, мындай жукарып кетпейт да. Ошон үчүн эң жакшы десятка сатылат бизде, мындай пасайып кетпейт, ошонусу жакшы. Примерочный жерлери бар экен. Ооба, бул жакта полный төрт кабина бар примерочный. Бул жакта мындай образдарды көрөсүздөр, күзгү образ жакшы, сонун. Бизге көбүнчө ушу чоңураак эжелер келет. Чоңураак эжелерге мына кашемирдин оригиналы жакшы, жылууга да, кашемир жылуу болот го негизи. 2850дөн, размер единый размер, качество лору жакшы эжелер үчүн уже. Капюшону бар, капюшону жок, ар кандай түрлөрүнөн бар мындай. Анан мындай жилеттер бар, 2350дөн, кыздар үчүн сонун, качество лору сонун да, пух ичи. Мыналарды көргөзүп коеюн, жилеттердин мындай кара цвет и, бежевый, мындай цвет тер бар. 1400 рубльден булар, сонун эжелер үчүн. Оронгон эжелерге тоже сыртынан кийип алсаңыздар жакшы болот. Мындай жемперлерибиз бар, чоңураак эжелерге дагы бар, размерлери, качество лору жакшы. Ушундай ар кандай, мындай капюшону бар, капюшону жоктору бар. Мындай жаш кыздар үчүн бар. Эгер короткий раак кийем десеңиздер, жаш кыздар үчүн бар, капюшону менен, капюшону жок, качество лору сонун. Өзүбүз жооп беребиз. Анан бул жакта шымдар, бул турецкий шымдар, женский. Эгер турецкий алам десеңиздер, 2250дөн турецкий лери, качество лору жакшы, прямой, бананы, фасондору көп, ар кандай. А эгер пекиндердин баалары кичине, пекин арзаныраак болот бизден, 1150дөн, 1200 рубльден, размерлери бар. Ушундай размерлери тоже 25тен 30га чейин, анан чоңураак эжелерге 30дан 38ге чейин размерлери бар булардын. Мынаны көргөзүп коеюнчу. Мына жерде кичине калган, булар да бизде акция болуп атат, эжелерге 50% болуп атат да акциялары. Эгер булардын баасы 1400 рубльга боло турган болсо, ошо жарым ценасына болот. Жарым ценасы 700 болуп калат, 700 рубльдан. Кичине эле калган размерлери, бул чоңураак эжелерге размерлер бар. Ошол бул жакта мынандайлар бар, 1600 рубльдан, размер единый размер, сырттан ошо күзгө кийгени. Качествосу жакшы, ар кандай цветтеринен бар, түрлөрүнөн. Мындай двойкаларды бир көргөзүп коеюнчу. Ой, мындай двойкалар бар, күзгө кийген, оронгон эжелер да кийсеңиздер болот. Мындай жылуу да, бул кашемировый. Булардын баалары 2500 рубльдан, ар кандай цветтеринен бар. Ошол, жүрүңүз, бул жакта мындай пижамаларды көргөзүп коеюн. Баалары 1300 рубльдан, 1100, 800 рубльдан, ар кандай үйгө кийүүчү пижамалар бар. Мындай биздин хит продаж тоже 1300 рубльдан, калың уже рубашкаларыбыз бар, эмелер менен кийгени, шымдар менен кийип алсаңыздар болот. Чоңураак эжелер кийиш үчүн мындайлар бар, азыр көргөзүп коеюн. Ошондо узундары дагы бар, кааласаңыздар. Оронгон эжелер да көп сурап калышат бизден, ошолор үчүн. Анан бул жакта мына жогорудагы кийимдер дагы 50% скидка менен. Эгер кичине эле калган, булар негизи размерлери 1500дөн боло турган болсо, 750 рубльдан эжелер үчүн ошондой. Анан келип. Бул эми вечеринкага экен да булар эми. Бул көйнөктөр, ооба, баары вечерний көйнөктөр. Вечерний көйнөктөрдү бизде кээде сурап калышат келип кыздар, эгер тойго, эртең күздү той башталат го, ошолорго издеп калсаңыздар, бизде келип алсаңыздар болот. Мындай вечерний көйнөктөр бар. Түгөп калбайбы булар? Биз дайыма сатабыз буларды, дайыма эле барбы. 1700 рубльдан жаш кыздарга. Иштөө убактыларын айттыкпы? 10дон 10го чейин иштейбиз, без выходной күндө. Мына чоңураак эжелерге да бар, 1700 рубльдан вечернийлер ушундай. Бул жакта азыр мындай көргөзүп коеюнчу, мындай көйнөктөрүбүз бар, кааласаңыздар, единый размер. Булардын баалары 1800 рубльдан. Ушул цвети, кара цвети, серыйынан бар, сонун жашат. Кожалары бар экен могу жерде. Ооба, азыр мынаны көргөзүп коеюнчу. Мына жерде бар эле. Оронгон эжелерибиз бизге көп сурашат да. Мындай көйнөктөрүбүз бар, күзгү, материалы жакшы, плотный, жылуу кармайт. 2300 рубльдан, узун, бар жок жаап турат, жакшы, свободный. Бул жакта кожаларыбыз бар, мындай кожаларыбыз 1990дон, кожалардын баары эле ушундай. Размерлери Ар кандай бар. цветтер бар. Чоңураак эжелерге отдельно размерлери бар, бул жакта 50, 56га чейин, жаш кыздарга 42, 48 размерлери да бар ошол. Анан мындай биздин эң жакшы кеткен пальтолорду да көргөзүп коеюн. 3900 рубльдан, түлөбөйт, кашемир, жакшы, мындай сонун пальтолорубуз бар. Анан булардын көбү чоңураак эжелерге көбүрөөк түшөт экен, айта кетчүндөйчү, толугураак эжелерибизге аябай жакшы түшөт экен размерлери. Ар кандай цветтери бар булардын дагы ошондой. Бул жакта мындай курткаларыбыз бар, жашыраак, азыр жылуу оронгону, 2200 рубльдан, сонун, күзгү, азыр суук болуп жатат го, ошолорго как раз. Мындай курткаларыбыз бар, 2000 рубльдан, сонун курткалар бар дагы. Ушул цвети, бежевый цветинен бар, 1950дөн, мыналар бар, сонун баардыгы ушундай. Эң жакшы кеткен азыр мынаны да көргөзүп коеюнчу, 2150дөн мындай курткаларыбыз бар, размерлери 48, 56 размерлер бар ошол. Бул жакта ошондой курткалардын эле түрлөрү бар, келип өзүңүздөр кийип көрүп алсаңыздар болот. Бул жакта жана көргөзгөндөй рубашканын ар кандай цветтери, түстөрү бар, клеточный, клеточный эмес, ошолордун түрлөрүнөн бар. Бул жакта спортивный шымдар тоже, манжети менен, манжети жок, ар кандай түрлөрү бар, 1200, 1300 рубльдан женскийлер. Айта кетчү нерсе, чоңураак эжелерге дагы размерлери бар булардын, чоң размерлери. Түрү бар экен. Ооба, түрлөрү бар. Бул жакта мындай жемпирлер бар, 1200 рубльдан, мындай единый размер, баарын бир эле размер, джинсылар менен кийгени. Эжелерге мындай 1000 рубльдан кыздарга жемпирлер бар, күзгү жемпирлер. Уже баардыгы уже бизде күзгү кийимдер болуп кеткен бул жагы ошол. Анан мына женский ич кийимдер, булардын баалары деле комплекттер 600 рубльдан, эгер отдельно алам десеңиздер, 350, 400 рубльдан. Носкилер 70, 50 рубльдан ушундай. Анан мынаны көргөзүп коеюн, жанакы көргөзгөндөрдүн эле 2850дөн, кашемир, капюшон менен бар, эжелерге, чоң эжелерге сонун, качествосу жакшы булардын ошол. Анан мынаны көргөзүп коеюнчу эгер, 1500дөн мыналар бар, жакасы жоктор мыналар бар, корейский булар, жакшы, джинсылар менен кийип алган сонун да, сонун жарашат, качестволору да жакшы. Мындай кардигандар бар 1800 рубльдан, качествосу ошо сонун, размерлери бир размер, единый размерлер ошол. Бул жакта мындайлар бар, тоже качестволору жакшы да. Анан худилер көргөзүп коеюн, азыр хит продажа болуп аткан, мындай сонун, замогу менен 1990дон, качестволору жакшы, сонун, ар кандай цветтери, замогу менен, замогу жок түрлөрүнөн бар. Бул жакта спортивный костюмдар, мындай комплект 1600 рубльдан, сонун. Мындайлар бар дагы, более свободный кийгендер үчүн, шымы свободный, ушундайлар бар, 2000 рубль болсо, 2200 экен. Ошондой чоңураак эжелерге да бар. Мына жакта костюмдар тоже, алардын 50, 56 размерлери. Жаш кыздарга мындай костюмдардын түрлөрү бар ошол. Бул жакта биздин карго шымдарыбыз, көрүп атпаңыз, баалары 1500 рубльден карго ошол. Колдон келишинче тартып көргөздүк. Кудай кааласа, келсеңиздер, кудай кааласа, 10дон 10го чейин кызмат көргөзүшөт. Ооба, негизи миң уккандан бир көргөн жакшы. Келип, өзүңүздөрдүн көзүңүздөр менен көрүп кетиңиздер. Сиздерди саат 10дон кечки 10го чейин күтөбүз. Ишиңиздерге ийгилик, туугандар! Тынч амандыкта ушул YouTube аркылуу көрүшүп тура берелик. Ошол группадан группага таратып, лайк басып, жакшы сөз жаза кетелик. Рахмат сиздерге да чоң, ишиңиздерге ийгилик. Көрүшкөнчө, туугандар! Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, кийинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.